Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Америкада кыргыздар биринчи жолу бир өзгөрүш, кубулуш жасап атат десек дагы болот. 2 миллион 200 миң долларга эмнени алган атат? Я, байке. Ушуну мен жанымда Абдулазиз байке турат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Buncha чоң акчага эмнени алып атасыңар байке? Эмне өзгөрүү кылып атасыңар? Бул жаңылык укканда мен чындыгында кубандым негизичи. Өзүңүз айтып бериңиз анда. Рахмат Өмүрбек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргыз элим, мекендештер, жана ушу кыргыз бир туугандарыбыз, Америкада жашап аткан кыргыз бир туугандарыбыз. Ушу алгачкы жана кыргыздардын эң биринчи Америкада болгон мечиттин ачылышында азыр отурабыз. Ошол иш-чаралар алып барылып атат. Анан ушул 1950-жылы салынган эски церковду биз сатып алдык, контракттарды коюлду. 2 миллион 200 миң өзүнүн баасы. Анын ичинен 300 миң долларды биз чогулттук. Калган 1 миллион 900 миң долларды ошо биз үмүттөбүз беришен кыргыз элим, бир туугандарыбыз бар. Жана ушу жалпы мусулмандар болуп, биргеликте чогултуп, ушул баасын толуктап, сатып чогултуп беребиз, жана алабыз. Жогоруда айтып кетпедиңизби, церковь топчу. Бул жерде да азыр көрүп аткандар, могул жерде крест турса чочулса керек, негизичи чубак ажыга деле суроо берилген го. Церковьту мечит кылса болобу деген суроо берилгенде, анын крестин алып салып туруп эле айгылып койсо, уже бул мечит болуп калат дегенде. Негизи ички жеринен да көрсөтүп берүүгө аракет кылып көрөйлү, Абдулазиз байке. Булар негизи Кыргызстандагы мечитке окшошпу? Баягы биздин Саракси же болсо Гоголя менен Московскийдеги мечиттерге окшошпу? Анда ичинен көрөйлү, кандай жайгашкан? Бул жерде негизи кайсыл жерде жайгашкан? Баягы биздин кыргыздардын жашаган жерлерине жакынбы, же кандай? Бул мечитибиз Итаска деген сабөрбтө жайгашкан. Итаска бул чикаголуктар билсе керек. Аврора, Нейпервилл, Шамбург, Дес Плейнс, Ахейр аэропорт жана ушу шаардан өтө алыс эмес. Бул прям эпицентр, ушу баарына жакын. Айтор KCC Кыргыз комьюнити центрге өтө жакын, 10-15 мүнөттүк жол аралыгында. Кеттик анда эмесе туугандар, ичинен ички көрүнүштөрдөн сиздер менен чогуу көрөлү. Жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр Өмүрбек. Ассаламу алейкум. Эми бул основной зал. Бул жерде килемдер төшөлөт. Биякта намаздар окулат. Бул жак ошо эркектердин основной залы, намаз окуган жер. Бул негизи эле баягы кадимкидей эле церковь, баягы элдер баягы попко келип неме кылган эле. Бул столдордун баардыгы алынып неме болот да? Ооба Өмүрбек, бул столдорду эски ошо өзүнүн администрациясы алып кетет. Биз бияка килемдерди төшөйбүз. Анан ошол бул жак намаз окуган жай болот. Намаз окуган баягы биздин негизи мечитке Кыргызстанда киргенде баягы имам Саракси мечитин центральный мечитке киргенде чоң зал бар го, ошондой да, негизгиси. Так ошондой болот. Жакшы. Анда бул жактагылар негизи ушул немелер менен бул жакта полный мына турбайбы? Бул жактагылар полный алынат да, баягы имамдын турган неме сыяктуу. Тура, Өмүрбек. Бияктын баары демонтаж болунат, бияктын баары түздөлөт. Ошо обычный биздин Кыргызстан же башка бир чет мамлекеттеги мусулмандардын мечитине кандай болсо, баардык ошондой мындай бир стандартка келинет. Жакшы. Анда бул жакта көрбөйлү анда. Жүрүңүздөр. Бул жак ошо эркектердин намаз окула турган жай болот. Бул эшиктер ачылып жабылат. Мастураттар, аял кишилер келсе, бул жака өзүнчө бир алардын да намаз окуган жайы болот. Же болбосо бияка кичинекей бөбөктөрүбүз, балдарыбыз намаз окуган жай, же болбосо ата энеси намаз окуп атканда тынч ата энесине, аталарына мындай лишний шум кылып, биякта ойноп турганга бир жай болот да. Негизи эле Америкада мен келгеним аз эле болду да силерге каначы. Жумаларга барсаң деле, аялдар деле жумага барып, мисалы, эркектерге башка ушундай болот экен да. Тура, Өмүрбек. Америкада аял кишилер жумага келе берет. Биз билебиз, Кыргызстанда аял кишилер көп келишпейт мечитке, бирок Америкада көптөгөн мамлекет, Сомалия, Эфиопия, арабтар аялдары келе берет жумага. Бул жактар кандай болот ушундо? Өзгөрүштөрү же ушул бойдон калабы? Өзгөрүштөрү азыркы учурда
капитальный өзгөрүш кылбайбыз. Башында ошол церковьте биз стандартка алып келип, өзүбүздүн мечиттерибизге окшоштуруп, ошол иш-чараларды алып барабыз. Андан кийин дополнительно кандай бир өзгөрүүлөр болсо, бизде өзүбүздө мындай борд деп коет. Мындай мажлис, ошо жамаат менен баары чечилет. Жакшы. Бул имараттын экинчи бөлүгү болот. Бул основной залдан кийинкиси. Биякта бизде офистер. Бул основной выходдун бул экинчи запасной выходы. Бул жактан да кирсе болот, баягындай. Бул жактан негизи кирсе болот, бирок бул официально аварийный выход болуп эсептелинет. В случае чрезвычайной ситуации, пожар, Кудай сактасын, ошондой нерселерге бул негизи коопсуздук каралган да. Өзүңүздөр көргөндөр, эски бул дизайн бул салынган 1950-жылы болгондуктан мындай фундаменти дагы, стены, кирпичтин качествосун байкасаңыздар, бул Ооба, негизи аябай. өтө 1950-жылы. 1950-жылдары Америкада ушундай бир дизайн болсо, анда биздин Кыргызстанда 1950-жылдары эмне болгон ия? Бул комната, бул офис. Биздин оюбуз боюнча бияка ошо устаздар, дамылдалар, жана ушу мечит менен байланган адамдар организационный мероприятиялар өткөрө турган бир бөлмө деп мындай пландаштырып атабыз. Кабылдама десек да болот. Кабылдама десек да болот. Биякта ошол кайсыл бир адам өзүнүн көйгөйү менен келсе, ушул жерге биринчи отуруп, жылуу жерде чай пайын ичип, устаздар менен кеңешип, сүйлөшүп, ушундай отура турган жер. Жакшы. Жүрүңүздөр. Негизи башың айланат экен да, комнатадан комнатага чыгып эле. Тура. Башы айланып турган эле чоң имарат. Бул дагы чоң бир бөлмө. Бул дагы бир чоң лекционный залдай го. Бияк ошо лекционный зал деле кылса болот. Бияка отура турган жана жай кылып класстарды сабак берсе болот. Биякта өзүңүздөр көргөндөй секцияларга да бөлүп койсо болот. Мисалы, бияка бир класс кылып, бияка экинчи класс кылып, биякта Куран окутулат. Кудайым буюрса, биякта сабактар берилет. Тил боюнча, маданият боюнча, тарбият боюнча, эң негизгиси ошо дин иштери алып барылат. Негизи баягы мисалы биздин Максат ажы, мисалы биздин Кыргызстан алымдарыбыз бар го. Ошолор да сабак өтөт го. Мисалы ошон бир сабактар болуп турабы, жумасына ошондой пландар болот абы? Албетте, бул эң негизги биздин пландарыбыздын алдында турган максаттар. Ошо келаткан өзүбүздүн жаш балдарыбызга, келе жаткан муунга ошолорго динди таркатып, динди жеткирип, ошондой эң алгачкы максаттын биринде. Жүрүңүздөр. Машалла. Бул дагы бир бөлмө болуп эсептелинет. Тандык окшойт, Жаап коюшуптур. Бул бөлмө биз дагы ошо ойгонуштуп атабыз. Бул жакты же офис кылабыз, же дагы бир классрум деп коет. Ошо класс балдарга сабак бере турган класстардын бири кылышыбыз мүмкүн. Пока что планда да. Өмүрбек айтып кетер, биякта ажатканалар бар. Ошо ажатканалардан жалпы имаратта 4тө. 4тө, 2 этажда 4тө. 2 этажда 4тө. Жакшы келген экен. Мисалы Биз жумаларга келгенде эле тараталганга бир немелер болот экен да. Ооба. Жумаларда тартылыш болуш үчүн биз ажатканалардын санын көбөйтүү да планын азыр ойлонуп атабыз. Анткени өзүңүздөр билесиздер, келгенде жалпы кыргыздар чоң бир жалпы кыргыздар эмес, бүткүл мусулмандар келсе, мындай тартыш болуп калбаш үчүн баарына жеңилдик жана оңой болуш үчүн. Азыр биз биринчи этажда жүрөбүз. Ошо биринчи этаждан мына бир бөлмөлөрдүн бири. Айтор, бул мечитибиздин эң негизги максаты ошо бияктан Аллах Тааланды улуктоо, мактоо жана ибадат кылуу. Экинчиси ошо жаш балдарыбызды тарбиялоо, динди жеткирүү, билгизүү жана ошол эле учурда кыргыз элибизге жана жалпы мусулмандарга мындай кызмат кылуу. Мисалы, жаман жакшылыктар бар, нике тойлор болот, нике кыйлат,
акыйкалар өтүшү мүмкүн. Же болбосо тилекке каршы эми биз инсан экенбиз да. Биз да бул дүйнөдөн кайтабыз. Ошо адамдар кыргыздар каза болуп калса, Кудай сактасын, бирок ушактан да жаназа окулат. Негизги эле Америкадагы баягы азыр Америкага келип Кыргызстандан Америка ушу турбайбы, американский жашоо менен жашаш керек экен деген нерсени, идеологияны кыргыз болуп биздин ошо Кыргызстанда кандай жүргөн болсок, мисалы биздин алымдарыбыз айтып аткандай, ошолордун бир филиалы деп эсептесең да болот экен, мисалы баягы диндин бир жеткизүүнүн, мисалы өзүбүздүн бир маданиятты биз ушул Кыргызстанда мисалы улууну урмат, кичүүнү узат деген сыяктуу нерсе бар го, мисалы. Ошол аз бул жака келген жаштар көп билип атам да, мисалычы студент болуп келет, Америка ошо турбайбы, жок, ата энени жактай деген сыяктуучу. Негизи мага ошо сабагыңыздар жакты негизичи, жумасына деп атпайсызбы, баягы уюштурат депчи. Ооба. Негизи. Ооба, Өмүрбек, эң негизи эми биз бул жерде көптөн бери жүрөбүз да, 13 жылдан бери өзүмдүн 3 балам бар. Тилекке каршы анча-мынча кыргыздардын балдары өзүбүздүн тилибизде сүйлөбөйт. Американизованный болуп кетишкен. Бияктын чөйрөсү ошондой. Ата-энелердин дагы ата-энелердин да күнөө деле көп жок, ата-энелердечи. Чөйрө ушундай да. Мектепте баары, досторунун баары, окружениясынын баары англисче сүйлөп атса, ошол тилди алып кетет экен да. Бирок биз ошол чөйрөнү алмаштыруу максатында ушу келип, биякта кыргыз балдар келип, бири-бири менен ойношсун, өздөрүнүн тилинде сабак өтсүн, өздөрүнүн тилинде сүйлөшсүн деген бир жакшы максатта дагы ошол ишти алып баратабыз. Ошол мечиттин негизги максаты өзүбүздүн да динибизди биринчи, албетте биринчи очередь, экинчисинен ошо өзүбүздүн маданият, тилибизди да үйрөнүп кетсин деген. Жакшы, машалла. Кийинки бөлмөгө өтөлү. Келиңиз. 2 саат убакыт берилип турат. Чыксаңар жакшы болмок дейт да. Бул жер дагы офис. Бияктагы офис. Жүрүңүздөр. Биякта өчүрбөгүлө Элбек. Биякта мына өзүңүз көрүп аткандай биякта дагы детский бөлмө. Жүрүңүздөр. Кеткиле да. Бул жактагы ошо офистердин бири, storage деп коет, склад. Биякта дагы бир бөлмө. Келиңиздер, тапып коюңуз. Бөлмөлөр көп экен да ушундай, бул жакта немелерде. Ооба, биякта бөлмөлөр негизи өзүнүн аябай көп. Жалпы айткандан 2500 квадратный метр. Ошондо американский менен 25500 square feet деп коет. Имараттын негизи общий площади аябай чоң, кенен, бизге ыңгайлуу. Кыргыздарга. Бул жерден светтер деле жагып койсок болот экен да. Негизи эле Абдылазбек айтпайсызбы, сиз азыр Америкада 13 жылдан бери дедиңиз, 13 жылдан бери жүргөндө, мисалы 13 жылдан бери сиз бул жакта уже американец, мен көрүп атам, башка байкелер, мисалы 10 жыл, же 5 жыл жүргөндөн кийин эле ошо бир кыргыздын бир салттарын унутуп койчу, ошо бир кыргыздын салттары деген сыяктуучу, ошо американский жашоодо. Еще өзүңүз IT тармагында да иштейт экенсиз. Негизи ушул кыргыз болуп сакталып калганыңызга, жоксо негизи эле кыргыз болуп сакталып калганга эмне түрткү болду, кандай? Рахмат, өтө жакшы суроо. Чындыгында мен ушу Америкада 13 жылдан бери жашап, ушу жаш кезде келгенбиз. Өзүбүздүн биякта уже үй бүлөбүз бар. 3 бала, ата-энем биякта. Негизи буга түрткү албетте бул биздин ислам динибиз. Дин, Анткени Кудай Таалам айтат го, мен күчтүү пенделеринди жакшы көрөм дейт да. Күчтүү бул эмне? Бул физически күчтүү эмес, бул еще и интеллектуально күчтүү. Бияктан өзүбүз биякта окуганбыз, бияктан илим алганбыз. Азыр ошо IT тармакта иштейбиз, старший team lead болуп, Deloitte компанияда. Бунун эң негизги мындай түрткүсү бул биздин ислам динибиз. Анткени исламда өтө чоң басым илимге мындай коюлган. Илим алуу, дүйнөнүн илимин алуу, диний илимин алуу. Жана ошо биякта жүргөн кыргыздарга жана Кыргызстандагы мекендештерибизге же чет мамлекетте жүргөн мекендештериме эскертүү катарында айтып кетер элем. Ислам бул адамдын мындай развитиесине эч качан тоскоолдук эмес. Айтор бул наоборот түрткү болот. Бул мотивация, бул үйрөнүү, аламды тануу, жаңы илимдерди билип жана өздөштүрүү бул мындай ислам дининен
мотивация энергияны алабыз да. Негизи эле эки жакты мисалы ошо дүйнөлүк жумушту дагы, динди дагы, үй бүлө, семья, ата эне баардыгын бир алып кеткенге бул Америкада эле мындай тоскоолдук жаратпайт да. Албетте, Америкада бул жагынан эч бир басым жок, тоскоолдук жок. Бул наоборот адамдын мотивациясын ойгото турган бир чөйрөнү берген да. Бул өзүбүздө ограничение башта. Ошон үчүн адамдар өздөрү мындай жүрөктөрүн кең коюп, динин үйрөнүп, бияктан развитияга эч ким тоскоолдук кылбайт. Жүрүңүздөр. Азыр ушул мечиттин биякта ошо гардеробный кийим чечип, биякта ашкана. Бул жак ашкана ошондо баягы ошол жерде окуган балдарга да баягындай бул жакта окуп. Эми биякта ошо кандай бир иш-чара, мероприятие өткөрбөсүн, ошол жактын ашканасы, бияктан тамак даярдалса болот, тамак ысытылса болот, жана ушу бияктан тамак таркатылат. Ушу биякта өздөрүнүн холодильниктери бар, вытяжкалары бар, газ плита биякта. Кухня да? Кухня. Бул основной зал. Бияка 100-100дөн ашык кичине адам батат. Тиякта өзүнүн мындай круглый столдору бар. Атайын биякта conference table деп коет. Ошол бул жерден тамак берилет, бул жерден мындай актовый зал деп да койсо болот. Биякта өзүнүн сценасы бар көрдүңөр. Келечекте ошо балдарыбызга бияктан Куран, жарыштар. Эми биякта айтор жаш балдардын өзүбүздүн болгон иш-чара, тамак аш ошо өткөрө турган ашкана жана актовый зал деп койсок болот. Жакшы, анан Булайзбек сиз айтпадыңызбы, бул жакта дагы эле ошо жогоруда айтканыңыздай 13 жылдан бери жүрсөңүз, негизи эле Америкадагы ошо динге болгон, мисалы, бизде анча-мынча бир атеист дейбизби, илгерки биздин СССРдин маалында адамдар жоолукчандар көрүп калса анча-мынча бир кыжыры келген учурлар болот го. Мисалы, бул жакта динге көз карашканда мечиттер негизи эле деги эле көппү? Мисалы, кыргыздардыкы эмес, мисалы, индустар негизи эле башка улуттун адамдарынын мечиттери, динге болгон көз караш деги эле. Америкада негизинен айтып кетели, динге болгон басым жок. Биякта Ороносуңбу, сүннөт узун кийесиңби? Туура, хиджаб кийесиңби, сакалыңды өстүрөсүңбү, биякта мамлекет же органдардан эч ким басым кылбайт. Айтор биякта демократия бул адамдардын укугун биякта өтө сыйлайт. Жана кайсыл динди сен практика жүзүндө жашооңдо алып жүрөсүң, эч ким сага тоскоолдук кылбайт. Мечиттер боюнча көбүнчө мечиттер чындыгын айтканда биякта индус менен пакистанец бир туугандар ачкан. Аллах таалам ыраазы болсун. Эң алгачкы ошо Чикаголарда ачкан бир туугандарыбыз ошол. Мечиттер негизи Чикаго жана Чикагонун аймагында көп. Бирок ошол ар бир мечит ар бир болгон мероприятиеге ар дайым уруксат бере бербейт. Кыргыздардын мисалы никесин кыябыз десе, балдарыбызга өздөрүбүздүн тилибизди үйрөтөбүз, Куранды үйрөтөбүз десек, же болбосо кандайдыр бир жуманы кыргызча хутба өткөрөлү десек, ал жагынан уже администрация өздөрү чечет. Көбүнчө мечиттер ага уруксат бербейт. Ошондуктан биз бул нерсеге мажбур болуп ачып атабыз. Анткени кыргыздардын саны Чикагода 40-50 миң болду. Ошончо сан биздин калкыбызга, элдерибизге ушундай мечит керек болуп атат. Ошо муктаждыгынын артынан ушул мечитти алалы деген пландар былтыр 2023-жылы жаралган. Өзүңүздөр билесиңер, ынтымак деген чогулуш, мындай айтканда жылкы союлган. Жылкы союлуп, сиз да жарыялагансыз. Ошол аксакалдарыбыздын баталарын алганбыз. Ошол аксакалдарыбыздын батасын Аллах субханала таалам ошо өзү угуп, насип этип, ошо азыр ушу мечитти алып атабыз. Жакшы, машалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадисинде айтат: "Туба лиман жаалаху Аллаху мифтахан лил хайри ва миглакан лиш-шар." Жакшылык болсун ошол адамга, кайсыл адамды Аллах субханаху ва таала жакшылыктын ачкычы кылган болсо жана жамандыктын кулпусу кылган болсо дейт. Ошол себептен келиңиздер туугандар, Америка Кошмо Штатында кыргызстандыктар үчүн ачыла турган эң биринчи мечиттин ачкычы сиз менен биз болуп калалы. Чикаго шаарына жакын Итаска шаарчасында Америкада жашап жаткан кыргызстандыктардын тарыхында эң биринчи мечит болуп ачыла турган бир имарат сатылып алуу учурунда турат. Ошол имаратты чиркөөнү сатып алып, эң биринчи мечит кылууга ар бириңиздер өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп калыңыздар.
бир гана Чикаго эмес, Иллинойс эмес, жалпы Америка, жалпы дүйнө жүзүндөгү мекендештер, мусулман бир туугандар баарыңыздарды ушул кыргыз мечитинин ачылып калышына салымыңыздар кошууга чакырабыз Алланын ыраазычылыгы үчүн. Көрүшкөнчө достор. Жана траковый компания, байке. Көп трагы бар компания кармаган мекендештер бар. Ошолор өздөрү деле бул вопросту чечип койчудай да. Туура айтасыз Эрмек байке. Чикагонун өзүндө эле көптөгөн байкелерибиз, мекендештерибиз бар. 300-400 траковый компаниялар бар. Байкелерибиз өзлөрүнүн салымын кошот. Мен азыр бирөө көрө чалып көрөйүнчү. Жарайт. Хорошо, айт комона.